Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу жалпы калай калк, жумурай журт. Күнгө карай жекшемби, 14-май. Биз бүгүн Тез Жарыя каналы Ош Жапалак унаа базарындабыз. Жападан жалгыз болгон, өткөн жумада түшкөн эмес, жаңы трактор базарга түшүптүр. Андыктан сиздерге азыр ушул трактор жөнүндө сброс кылып, кенен тааныштырып, баасын жана ошондой эле канча күчү бар жана кандай шаймандары бар, эмне жумуш кылат, баардыгын тааныштырып өтөбүз. Биздин каналдан алыстабай, ушул тракторго көңүлүңүздөрдү бурсаңыздар, агалар, тракторго кызыккан абалар, байкелер, бүт баардыгыңыздар жакыныраак келип туруңуздар. Анда биз баштадык. Мынакей, Беларусь, Беларусьта чыгарган, Белоруссияда 89 2. 89 2 деген бул сиздер өзүңүздөр билесиздер, 89 аттын күчүнө барабар. Бул жакты карайлычы. Комплект сатылат дейт, договорный дейт, механика, 2017-жылы чыгарылган экен. Телефон номерлери жазылып турат. Трактор пресс, аңтарма кош дейт, тележка, чизил, мала кошуп бизге берилет экен. Баасын азыр билели. Баасы канча, ака? Общий комплект да. А эгерде трактор өзү болсочу? 1 700 000. 1 700 000би? Кеми барат. А мынау жерде кошту аңтарма кош деп коесуз, эки бет кошпу? Төрт корпус. Төрт корпустуу кош экен, көрдүңүздөр э, урматтуу көрөрмандар. Мына арткы көрүнүшүн жакшылап көргөзүп коеюн сиздерге. Ана олтуралычы эми тракторго, көрөлү. Магнитофон иштейт экен. Бул жакта дагы атайын элементтер иштейт экен, кошумча нерселери. Салон, мына отурган жери. Бул саатына канча ичет? Саатына ичеби же иштеген жумушуна жараша болобу? Гектарына 25те урат. Гектаргабы? Гектарга 25 литрден ичет экен. Көрдүңүздөр э. Мотор кандай мында, ака? Мотор 245 мотор. Турбина. Турбина 245 мотор. Родной, өзүнүкү. Краска чачылган эмес, баардыгы таза, родной, э, ака. Бул жакта баллондор кетип калганбы же жакшы элеби? Ал эч нерсе эмеспи? Ал иштеген алын алмаштырды. Алма алмаштырып. Документтери баардыгы жайында, ака. Документтер өзүмүн атымда. Демек, өзүңүз келишип, сүйлөшүп өткөрүп бересиз. Ооба. 1 700 000 дейт. Эгерде шаймандар кошулбаса, пресс подварщик бар экен тракторго. Аңтарма кошу кошулат экен, эгерде сиздер 30 миң долларга алам десеңиздер. Тележкасы бар экен, чизил бар экен, жана ошондой эле маласы да бар экен. Азыркы учурда бул трактор Беларустун трактору, 89 аттын күчүнө барабар болгон трактор, жумушка толугу менен даяр экен. Жакында жайкы жумуштар келе жатат. Эми кээ бир жерлерде азыр беде өсүп, бедени пресс кылган учурлар башталды десе болот. Ошого карата ол жакта пресс подварщиги да турат. Германский аппарат койдум. Билесиздер да, бул Кыргызстандыкы, бирок германский аппарат коюлуптур да. Мына чыгарылган жылы 2017 экен бул да комплект. Жок, тракторго жазып болду. А тракторго карата эме болуп койгонсуздарбы? Иштеши кандай мунун? Иштеси Жана үзбөйт. Эмне, прессти салып атканда үзүп, чайнап кыйнайт го. Анда анда. Демек, андай болбойт, а? Молорунда полный подшипник койгом. Олар өзү. Мына үстү жактарынан, а? Ооба. Ишке даяр да. Толугу менен ишке даяр экен мынакей. Мына. Прессти бул жактан чыгарып, мынтип иштете берет экенсиздер. Жанагы 1-2 жылдан кийин, иштеткенден кийин иштен чыгып калат, бул жаңысын алыш керек дейт го. Бул канча жыл иштеттиңиз сиз? Жакшы эле бир жыл. Россиядан өзүм алып келдим. Россиядан алып келип иштеттиңизби? Демек, бул дагы 2 жыл кызмат кылат, а? Жакшы караса, көп эле кызмат кылат, а? Бул өзүң деле сатып бересизби жеке? Өзүм деле сатам. Канчага бересиз? 450 000 деп атам, кеми бар. 450 миңге сатат экен. Демек, пресс-подборщиктин өзүн деле сата берет экен. Мына баасын келиштирип сүйлөшөт экенсиздер, эгерде туура келсе. Урматтуу көрөрмандар, жакшы мүмкүнчүлүк десе болот. Базарга мындай тракторлор аз түшүп атат негизинен алып караганда. Полный алмашуу. Бул жакта мына чөптү майдалаганга жана жардам бергенге мына шептердин бүт баардыгын байланыштырып, жакшы кылып карап, жаңы коюп коюптур. Карап көрүңүздөр, эгерде туура көрсөңүздөр, бир комплект кылып алам десеңиздер, ушул трактор менен кошо мала, чизель, антарма кош, мынау пресс-подборщикти кошуп, 30 000 долларга алып коюңуздар. А кааласаңыздар, трактордун өзүн алсаңыздар болот, эгерде өзүңүздөрдө шаймандар болсо. Ушул, урматтуу көрөрмандар, Тез Жарыя каналы сиздерге бүгүн жакшы бир тракторду сбор кылып, тааныштырып, баасы менен аныктап бердик десек болот. Жогорудагы телефон номерлерге байланышасыздар, эгерде жаккан болсо, чалып сүйлөшүп ала бересиздер. Тез Жарыя каналынан көрдүк, арзаныраак кылып бериң десеңиздер, арзан, сапаттуу кылып сиздерге сатат. Дагы бир жолу көрүшкөнчө амандатта туруңуздар. Ассалому алейкум.